Суранып кетерим, ушул эне балага жардам берип койсоңор, жакшы болот эле. Себеби 15 жылдан бери карай өз балдары менен өзү алышып келатат. Турмуштан саал аксап калган, беш баласы менен өзү жалгыз ушу балдарын багат. Ушунча жылдан бери намыстандык, сурагандан уялдык. Азыркы кымбатчылык ушуга мажбур кылды ошентип. Анан эл бар, журт бар дегендей, эл ичинде ушуларга окшогон саал кичине жетишпеген немелерге колунда бар адамдар ушундай муктаждыкка жардам берип койсоңор деп суранып кетер элем. Кайрымдуулук кылып койгула, ушу эмеси колуңардан келсе, албетте. Ошентип силерден жардам сурайбыз. Биз буларга жардам берип, ал акыбалын сурап келип турган бул уюмга да чоң ыраазычылык билдирем. Каалайм, ушу колуңардан келген жардамды аябагыла. Саламатсыңарбы, урматтуу кыргыз элим! Жаштар канаты, Мекенчил жаштар канаты уюмуна чоң ыраазычылык билдирем. Мен ошо Таластан болом, Өскөнбаева Элиза. Уулумдун аты Тынчтыкбек уулу Жаныбек. Төрөлгөндөн бери ДЦП, ушинтип жатат. Тийген чычкан жери да ушул жерде. Көп операция болду, башында шунту бар. Буга аябай жакшы уход керек. Жумасына больницага барып турабыз, жумасына, ар бир жумада барабыз. Өзү катетер коюп койгон, өзү бара албайт, ошон үчүн катетерин жума сайын оңуштуруп турабыз. Башында шунту бар бул жеринде. Ушу төрөлгөндөн бери рожденный, такыр баспайт, жатат, только жатат. Мынакей мындай мочеиспускатель деп коет экен, ушуну мындайынан туташтырып койгон. Мынакей жаткан жеринен ушул жерден барат, ушул жерден тамак ичет. Муну жума сайын которуп турабыз. Барганда буга бир барганда эле 1000 сом, 1500 сомдой акча чыгып кетет. Дарылар жазып берет, муну оңуштурган сайын. Катетерин алабыз 200 сомдон, таксиге төлөйбүз, скорый чакыртсак, скорый келбейт. Ушу төрөлгөндөн бери ушул Бишкекте квартирада жашайм, квартирада ар кайсы жерде жашап келатам, шаардын булуң булуштарынын баарына жашап келдим. Ошо кыргыз элимден өтүнөт элем, ушу турак жайдан жардам берсе. Мен дагы да болсо үмүтүм чоң ушу кыргыз элимден, жаштар Мекенчил канаты уюмуна дагы ыраазычылык билдирем, ушинтип жардам берип, мага акыбалымды сурап. Учурда Москва шаарынан келген 10 000 рубльдү тапшырып коелу деп келдик Эльза кызыбызга. Москва шаарында эмгектенип жана иштеп жүргөн, жашап жүргөн Мекенчил жаштар канаты уюмуна терең ыраазычылык билдиребиз. Кылган соопчулук иштериңерди Аллах кабыл кылсын, дайыма алтын башыңар аман болсун, ушундай инсандарга көп көбүнө жардам берип жүрө бергиле. Эльза кызыбыз ушуну аз болсо да көп көрүп колдонуп койсун ушу наристебизге. Ыраазымын, Алла ыраазы болсун, тапканыңардын берекесин берсин. Кудайым силерди эчтекеден кем кылбасын, ден соолукта болгула, оорубагыла. Чоң чоң ыраазычылык билдирем сиздерге. Жаштар, Мекенчил жаштар уюму, Мекенчил жаштар канаты уюмуна чоң алкыш. Сиздерге кааларым ушинтип элдин батасын алып, эл менен бирге көгөрүп, өсүп, эчтекеден кем болбой, ишиңерге ийгилик, силерге дагы. Аллам ыраазы болсун, эки дүйнөдө кем кылбасын Кудай Таалам сиздерге. Өмүр берсин, узун өмүр. Ыраазымын. Ассалому алейкум. Достарбы? Эле сиз жалгыз эмессиз, артыңызда кыргыз элибиз бар, кыргыз элибизди карабайт. Баарыбыздан сураныч кетиш ушу энебизге биз кичине болсо себепкер болуп калсаңар, Алла ыраазы болсун. Сиз эли пендеге кылса, силерге Алла.